Бисмиллахи. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, биздин каналдын көрүүчүлөрү, туугандар. Бүгүнкү жаңы чыгарылышыбыз Ноокаттан болмокчу. Ноокаттын Бел Өрүк айылында бүгүнкү чыгарылышта үч атты тартабыз, достор. Жалаң гана чоң аттар чыгат. Бою 1,70тин үстүн көрсөткөн үч аттын азыр маалыматтарын алалы. Атты минип жүргөн Эламан деген жигиттен бул аттар боюнча сурайлы, туугандар. Баалары айтылат. Чоң аттардын бою канча, жашы кандай, ошолор боюнча мен толук маалыматты билип берейин. Эламан, ассалому алейкум! Кандай, Эламан, жакшы? Жакшысызбы? Жакшы, рахмат. Бүгүнкү биздин чыгарылыш жалаң чоң аттар болот экен, Эламан, а? Чоң аттар. Бүгүн үч ат чыгарабыз. Үч ат чыгарабыз. Эң чоңунун бою канча? 1,75 чыгып калат. Мына, достор, 1,75 чыгып калат экен эң чоңунун үстү. Бул биринчи ат боюнча маалымат береми, Эламан. Аттын жашы кандай? Жашы 3 жашар мунун. 3 жашар, бышты экен да. Ооба. Булар породасы кандай, породасы? Породасы ошо кара байыр эле булар. Кара байыр эле, үчөө тең эле. Анда чоң экен да, кара байырдын чоңдору, а? Чоң, чоң. Мына, достор, 3 жашар болсо, бул улак көрдүбү, көрө элекпи? Жок. Көрө элек. Улак көрө элек. Жок, мындай качырып дагы атасыңарбы анча мынча? Качырдык. Качырып эле, а, улактарга алып барып? Ооба, май өзүбүздө кичине улактарга. Кичине качырып койтабыз. Бул аттын кайманаты барбы, жокпу? Бар. Не деген? Гүлсары. Гүлсары. Кыргызча коюлуптур да? Ооба. Кыргызча кайманат Гүлсары. Буттары тазабы? Таза. Буттары таза. Ушу Гүлсарынын бою канча? Уровеньде ушу 75 да мунуку. 1,70тин үстү экен да, а? Ооба. Мына, достор, 1,70тин үстү дейт. Туугандар, атты көрөлү. Мындай кичине кое берсек болобу? Ооба, чаап көрсөтө берет. Чаап көрсөтө берели, а? Ана, бир кое берчи. Мына, туугандар, Бел Өрүктүн аттары, үч ат чыкмакчы. Биринчи номердеги ушул өзүңүздөр көрүп турган Гүлсары кайманатындагы чоң аттын маалыматын айтып жатабыз. Эламан колдон келишинче маалымат берип атат. Эми жооштуктарын сурайлы, аттын жеп ичиштерин сурайлы, кандай ат экенин сиздер көрүңүздөр дагы. Алдыда мен номерлерди коюп коем, туугандар, чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугуна жооп экен. Ден соолугуна жооп. Жеп ичиштери? Жооп. Жооп. Мына, достор, бастырып койчу. Ушундай чоң ат экен. Атты такага туруштары кандай? Жоош. Жоош. Бери бастырчы. Аттын омуроосун көрүп коюңуздар. Биринчи номер ушул ат болуп атат, достор. Булар баса элек өзү негизичи. А, көп баса элекпи? Баса элек. Багуудуу эле экен да. Кудай кааласа, ким чоң ат издегендер болсо, ушул Гүлсары биринчи номер дегенди коюп атабыз. Баасы айтылабы, Эламан? Айтабыз. Канча дейсиң? 10 000 дейбиз. 10 000 доллар. Ооба. Кеми бар? Сүйлөшөбүз эми. Сүйлөшөбүз, а? Бул азуу сай элекпи азыр? Жок, азыр жок. Азуу сай элек экен, а? Так, бир ачпайсыңбы, көрүп коелу. Болду, болду, болду. Мына, достор, бул биринчи номер Гүлсары, 10 000 доллар. Бастырып кете бер. Анда экинчи атка өтөбүз, туугандар. Экинчи атты көрсөтөлү. Мына эмесе, туугандар, экинчи номерге келип калдык. Экинчи номердеги чоң аттын түзүлүшүн көрүңүздөр, туугандар. Карагер жоон ат экен. Бул дагы жаш ат экен. Азыр жашын сурайлы, өнөрлөрү барбы аттардын, силерге болгон маалыматты берели. Кана эмес, экинчи ат боюнча маалыматты берчи, Эламан. Бул бала көр. Бала көр. Бул кайман аты ошондо? Ооба. Кайман аты бала көр. Бала көр. Бала көр дегендин мындай чечмелениши кандай, бул эмнени түшүндүрөт? Кайсар ат болгон экен да. А, бир күчтүү аттын немесинен коюлган экен да. Мына, достор, бала көр. Бул деле кара байыр? Бул деле кара байыр. Бул деле кара байыр, жоон ат экен. Жашы кандай? 3 жашар бул дагы. Бул деле бышты экен да. Мына, достор, бышты, 3 жашар кара байыр, карагер жоон ат. Бул чабылганбы, чабылган эмеспи? Бул чабылган эмес, бул баскан дагы эмес. А, баскан дагы эмес. Анда буну чаппай эле, кыйнабай эле коелу, а? Эле буну кичине кичине бастырып көрсөтө беребиз. Жөн гана маалыматты айтып, басып, уже така көрүп коюптур. Така көргөн. Така көргөн, арканкы такасы Туруп калды. түшөйүн деп калыптыр, а? Буттары тазабы? Таза. Шишиги жок эч жеринде. Мына, көкүрөгүн карап коюңуздар. Өзү мындай жеңилдиги жеңилби? Жеңил, жеңил. Жуунат экен, жеңилдиги жеңил, а? Кара, бастырчы. Балагөр деген күчтүү аттын ысымына коюлган кайман ат экен, туугандар. Балагөр. Өңү өтө өзгөчө, жанагындай. Жакшы өңдөн экен, карагер. Аттар негизи жоошпу? Жоош, жоош. Жеп ичкендери Жеп ичиштери хам жакшы. уже сыртынан эле чыгып калыптыр, а? Совсем жоон экен. Балагөр, эми бери алып келгин, бери. Мына. Бир тишин ачып кой, тишин көрүп коелук. Бышты экенин биздин көрсөтүүлөргө, көрүүчүлөргө. Так. А, болду, болду, болду. Түшүнүктүү. Бунун бою канча? Мунун бою 1,70. 1,70. Жалаң бүгүнкү чыгарылышта чоң аттар чыгып атат, достор. Бунун баасы кандай анда? Бул деле ошондой. Бул деле ошондой. Ооба. 10 000 доллар, а? Кана, бир айландырып койчу. Оңго, солго. Мына, достор, эми гана басып атат экен булар. Багууда турган чоң аттарды Бел Өрүктөн чыгарып атабыз. 10 000 долларга экинчи номер коюлду. Анда эмесе, туугандар, бүгүнкү чыгарылышта эң чоң атты көрсөтөбүз эми. Күрөң кашка. Кайман аты Кобра деген ат чыгат экен. Аны көрүп коелу. Туугандар, жылкы сүйүүчүлөр, улакчылар. Үчүнчү атка биз келип калдык. Бүгүнкү чыгарылышта аттын эң чоңу, жоону ушул күрөң кашка. Алдыда айтып өткөндөй, кайман аты Кобра экен, а бунун. Кобра. Аттын чоңу чыкты, достор. Жана казыктарын караңыздар. Жоон жолпу келген. Эми, туугандар, сынчылар сиздерсиздер. Ат кандай экенин, туугандар, жазыңыздар. Баалар кандай коюлуп атат, комментарий калтырыңыздар. Үчүнчү боюнча мен маалыматты берейин эми. Жеңил экен, а? Жеңил экен. Жеңил экен. Зар да бар экен да бул атта. Мына. Өзү гигант болгону менен мына ордунда ойноп жеңилдигин байкап атсаңыздар керек. Бунун жашы кандай болду? 8 жаш. 8 жаш. 5 асы экен да? 5 асы жок калам ошондо. 5 асы. Улакты көргөнбү? Бул эке улакта жүрөт. Улакта жүрөт. Улактын үстүндө жүрөт. Соорундарын эсеби жок болуп калды. А, соорундарды кырып жүрөт. Жаныбар. Тааныйт эми. Көбү тааныйбы? Тааныйт. Көргөндөр тааныйт, а? Көргөндөр сразу. Мына аттын көтөргөн бир көрүп коюңуздар. Ден соолугунда айып барбы, жокпу? Ден соолугуна жооп. Ден соолугуна жооп. Дагы жооп. Кобранын бою ушу 75 чыгабы? Чыгат, ооба. Чыгып калат, а? Чыгат. Көкүрөктү берип коюптур да кобрага. Аягы, туяктары жеңил. Жеңил. Жооштугу жоош. Жоош. Мына, достор, бир коюп койчу. Ха дечи. Соорунду кырат дейт, достор. Үчүнчү номердеги Кобра. Күрөң кобра. Мойнун суза суза жүгүрөт экен. Туугандар, азыр эми азыр жанынан бир аттын үстүн баарын көрсөтөйүн. Тактап тур, тактап тур. Бул жанагындай топко кирип чыгышы кандай, мойну суза эле киреби, а? Топко кирип чыгышы зор экен. Зор, а? Айып жок. Айып жок. Атка айып жок. Мына атты көрүп коюңуздар. Кабактары. Бунун баасы канча? Бунун баасы деле ошол. 10 000 доллар. Мына, достор, чекеден 10 000 долларга Окшош. коюлду, окшош баалар болду. Эми сиздер алдыда номерге чаласыздар. Чалып сурайсыздар, туугандар. Такага жоошпу? Жок. Буттарында эч айыбы жокпу? Жок. Түз басып койчу бияка. Түз эле, а. Мына. Аттар жаккан болсо, достор, класс деген белгини баса кетиңиздер. Бүгүнкү чыгарылып жаткан Бел Өрүктүн аттары ушулар болду. Анда соодага береке каалайбыз. Ишиңерге ийгиликтер болсун анда. Соодага береке, базарыңарды берсин. Амандашканга чейин, туугандар, тынч болуңуздар.